Тартсам болобу? Как раз ушундай тартам деп жүрөт элем өзү дагы көптөн беричи. Булар, мына булар кандай эмелер да, дары чөптөр, табигый. Так. Мынаныңыздан сурайынчы, ушу бул эмне деп коет эле буну? Кучала. А, кучала. Бул эмнеге пайдалуу? Жазбайт мына. Геморрой, радикулит. А, геморройго, язвага, ашказанга. Гастритке, мунуларга, инсульттан кийин өтө жогорку деңгээлде азыр күч бере турган нерсе. Тез турат. Иммунитет көтөрөт. Ооба. Иммунитет көтөрө турган. Бул манашы. Табигый. Даяр кылып койгонубуз мына. А, бул уже даяры бар экен. Даяры. Бунуңуз канча сом ушу турушу? 150 сом. 150 сомдон. Мына 50 сомдон. Бул ичиндеги ошол бөлүнгөн бир эме кылабы? Бөлүнгөн, ha, эртең менен бир кечке бир. Даяр кайнак сууга же? Жок, буну көпчүлүк эми кайнак сууга, кээ бирлери кымызга, буну өзүнүн тилдин астына салып шымып соруп жутуп койсоңуз жакшы болот. Тилдин астына салып сорсо дагы болот дейт. А буну ушинтип жасаш керек, кырып тазалайбы же кандай? Албетте, буну кырып тазалаш керек. Мына даяр, э? Буну азыр барып туруп мана балта менен чапсаңыз ham чабылбайт да. Каттыкпы? Эми муну даярдаш үчүн кичине мээнет кетип болот. Наныңызчы? Ач карын тамактын алдын неме? Албетте, эртең менен намазга кетип атканда бир салып алсаңыз, кечинде Тилдин алдына. Тамактан кийин. Тилдин алдына. Ооба, эртең менен ач карынга.